Yardım verseniz öte kat tutacağım anne. Birinciden şu sel göy bulutlar. Cığılda şu can çatın dolgun sayın gilet sel kaptayız. Üylerimizden beri girip gider. Bu benim köçüp gelgenime 2 yıl oldu. 7-8 yıldan beri su çöğü verip modan çöğü üretti cılgadan çı. Ha cılgay kuduğumdu kaptap, üyümdü içiden beri, padvallardan beri kaptap ketettiler de. Eşik eşikten aslan böyle saraylarda poldu basıp kaldık gördüler. Suzak rayonunun Sasık Bulak ayılındağı adırdan düşkön su onğa jakın turak uydun koro jayın jana ayıldağı içki joldordu kaptagan. Ha jılgay kuduğumdu kaptap, üyümdü içiden beri, padvallardan beri kaptap ketettiler de. Anan 2 yıl boldu köçüp çıkkanıma. Birinci yılı beton kuyalvadım. Oşo kelgen yılı sel boldu. Polnu kuduk buduk padvaldan beri kaptadı da. Anan keyingi жылы былтыр келип бетон койдум. Эм бетон койсам дагы эм моо жака чыгып дөң болуп чыгып кете алып айтат да суу. Анан жер чукур болгон үчүн кайра кептелип калды да суу. Ошон себебин эмне кылышты дагы билбей калтабыз да. Жылыга ушундай боло берет да өзү келгенден бери ушу жаңгыр сел боло берип тойгозду да. Жаан чачын болгон сайын келет сел каптайт. Үйлөрүбүздөн бери кирип кетет. Малкана салкана бар жооз. Sel bolup ulayık çünkü ziyandı bolup atta. Uşunga birinci ölçüden bizge uşul selimizi karap, sel arık tartıp, kılıp erişse ökmötüyüz. Eki jaktan eş jardan bolup atış. Gelet gelet ayak bayak tartat, karap boyup ket atışan. En bu yıl kişine girişip kalar, bugün kişine jön ötüp dur. Nemen etçe traktörde. Kazdı, kudaha şükür ma. Ağotat. En uşunu bir otola tazılap, ушул жерге казып койбостон жанагындай фундамент менен сел арык кылып кетсе жакшы болот. Жаандан улам ички арыктардан жана сел каналдардан ашкан суулар Жалал Абад шаарына да зыянын тийгизген. Тагырагы калаанын Ынтымак айылындагы бир канча үйлөрдүн коро жайлары да суу алдында калган. Мына азыр барабыз, эми барабыз деп атышат да, эми убактылар бул болбой канашет алардында. Келип негиз сортуп. Сортуп берсек, кайда бир машина сортуп чыгып берсе дагы жакшы болмок да. Korodan bir 30-40 koydu alıp çıktım ben kozularını. Azıcık şaraksız mı kalıyor su basın? Azıcık hem başta şaraksız da suyunu alıp kurgatmayın. Şey de şaraksız da. Uşul tapta Жалал Абад шаарында 10 турак жай, 3 социалдык объект жана 1 жеке менчик соода борборунун ичин сел каптаган. Нөшөрлөп жаган жаандын кесепетинен улам Жалал Абад облусунун аймагында учурда 46-нчы негизине эле нөшөрлөп жаган жаандын кесепетинен Жалал Абад шаарындагы айрым көчөлөрдөгү ички арыктарга сел суулар толуп, 10 жакын турак жайдын короосун, 3 социалдык объектине андан сырткары 1 жеке менчик соода түйүндө сел каптады деген маалымат түшкөн. Учурда жеринде жергиликтүү жараны коргоо кызматтары жана ошондой эле Жалал Абад шаардык өзгөчө кырдаалдар бөлүмүнүн өздүк курамы тартылып, сел сууларды мотопомпанын жардамында коопсуз жайга чыгаруу жумуштары жүрүүдө. Кечээ түнкү саат 10:00 чамасында жаап өткөн жамгырдын кесепетинен Акс районунун бир нече айылдарында да сел жүрүп короолорун каптаган. Нуриза Хамракулова, Шайыр Зайырбек уулу, 7-канал, Жалал Абад.